Ассалам алейкум, туугандар! Сиздердин назарыңыздарга 700 миңдик үй сатууга чыкты. Өтө чоң үй, өтө чоң үй, документтери таза, эне пулуна алса болот. Мен жашаган айылда өтө чоң үй, 35 сотик жери менен, өтө ыңгайлуу, жайытка ыңгайлуу, жери кенен, үйдүн ичи таза, беш бөлмөлүү үй сатууга чыкты, достор. Кимдир кызыккан болсо, бисмилля. Мына бир кошкасы, карасаңыздар, бул ванный комната, туалет, раковина. Могул жерде ванна болуш керек, бирок ванна жок. Бирок ошо ванный комната, печка, отопление, коридор, бир комната, эки комната, үч комната, төрт комната. Өтө чоң үй, малканалары менен. Этиги жерде малкана, территория өтө чоң. Үй сатылат, документи таза. Эне пулуга алам дегендер чалгыла. Беш бөлмөлүү үй сатууга чыкты, достор, туугандар. Баасы 700 миң, жери чоң, мен жашаган айылда. Эгерде кызыккандар болсо, чалыңыздар. Жери чоң, ыңгайлуу. Прихожкалары бар. Ким кызыккан болсо, буну 2 айга коюп бере турган шарттары дагы бар, 2 айга, эгер нак пулга алам десеңиздер. Толугу менен двордун ичи, двордун сырты жабылган, коросу толугу менен жабылган, түнүккө шыпыр. Биягы тала, арты тала, дальше тала. Бул айылда мектеп бар, ФАП бар. Бул айылда кыргыздар жашайт. Достор, туугандар, кимге кызыктуу болсо, азыр биягын көрсөтөм. Мынакей, биягы бир эле кошуна бар. Келечекте ушул үйдү дагы сатып алсаңыздар болот. Смородина өсөбү, өспөбү дегендерге, мына смородина, бир жакшынакай смородина өсүп. Биягы тала, мал айдап кете бересиздер, достор. Ошол, ким кызыкса, чоң конверт менен салынган үй сатууда, 700 миң.